Саламатсыздарбы! Менин атым Жайнагүл. Азыркы учурда Эшбай Токсобоев атындагы орто мектебинде 10-классында окуп жатам. Мен Жаныбеков Жолдонбек Ибраимович. Менин жети балам бар: алтоо кыз бала, эң кичүүсү эркек. Менин ата энем мага көптөгөн колдоолор көрсөтүп турушат: каражат жагынан, моралдык жактан мотивация берип турушат, кыялдарыма чек койбойт. Кыздарымды жогорку жакшы окуу жайлардан окутуп аракет жасайм. Аны кыздарым өздөрү чечет, каяк жагын окугусу келсе, мен ага каршы чыкпайм. Баланы каалабаган жака түрткүлөй берсе, ал баары бир ал нерсени алып кете албайт. Ошол себептен өзү каалаган жагына барып, ошол кесиптин аркасы менен иштеп кетсе экен деген алардын чоң тилеги бар. Ал нерсени мен дагы актайм деп ишенем.